Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 5-апрель 2026-жыл. Биз Кадамжай районуна караштуу Майдан айыл аймагынын Кара Жыгач айылына келдик. Ошол жерде, караңыздар, мына жайыт жерлерде жүрөбүз. Арчалар, тоо адылдар, караңыздар, арчалар жакшы экен. Мына көрүнүп турган бул жагы сайдын наркы өзү кара кыштак экен. Мен буну элестеттим. Бир жагы мына Ноокат районуна караштуу Арал айылына жана Араван районунун Маркиз айылына элестеттим. Караңыздар, Маркиз деген себеби Маркиз айылы дагы эки бөлүнөт, нарагы Жаңы Арык, буягы Маркиз айылы деп коет. Чоң элестетип неме кылдым. Караңыздар, баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Саат азыр где-то саат 7:30 болуп калды. Кеч аста чыгып ушу немелерди тарттым. Бул жерде дагы жайыттарды тосуп, ушундай огород кылышып, бак кылышыптыр. Караңыздар, бул жерде бар жок бар экен көчөттөрдүнчү: алма, гилас, дагы шабдалы, өрүк, нашмат, нак дегендер бар экен. Караңыздар, ошол бул жагы деле ошол Аравандын немеси окшош экен, Арал айылга окшоп көрдүм. Ноокат районунун Арал, Кара Кокту айылы бар, ушул жерлерге окшоттум. Ким кай жакта болсо дагы негатив жазбай, комментарий жазып коюңуздар. Ошо Кадамжай районунун Кара Жыгач айылынын тургундары көрүп жатса, башка жактан көрүп жатса, комментарий жазып коюңуздар. Ошол айылга барып, кудай кааласа, көрсөтөбүз айылдарыны. Кайсы айылдан комментарий жазса, ошол айылга барып, жерлерин көрсөтүп келебиз айылдарыны. Бизден алыстабай, лайк басып, колдоп кубаттап коюп. О, мына жерде мечити бар. Караңыздар, бир 500-600 метр нарагыракта мечит бар. Ошол азыр дагы колдон келишинче наркы кырды жакындатышка аракет кылабыз, наркы өзү. Анан бул жакты дагы жакындатышка аракет кылабыз. Урматтуу туугандар, мына Кара Кыштак айылы. Кара Кыштак айылы кандай көрүнүп атат? Телефондо боп боз көрүнүп атат окшойт. Мына кыллары. О, мына мечит. Мечит көрүнүп турат. Бул жагы Кара Жыгач айылы. Бул жагы кыр. Биз ноокаттык тилде айтмакчы, адыр. Караңыздар. Бунун нар жагы Майдан айылы. Майдан айылы. О, нарагы Майдан айылына кирип кетет. Мына, туугандар, о, нарактан сайдамайтка суу алып, толтуруп, эгиндерин сугарат экен. Бул жердечи, караңыздар. Мына агызып коюптур. Ушул жерден суу толтуруп, эгиндерин сугарат экен. Ошол мына алма гиластар гүлдөп турат. Мына бул бак экен, кирбедик. Сырттан эле тартып атабыз. 5-апрель. Көчөттөрүн караңыздар, жакшы болуп калыптыр көз тийбесин. Жамгыр кичине себелеп атат, күн ачык, бирок аза погода болуп атат, жамгырчы. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Ошо кай жерде болсо дагы комментарийге жазып койсоңуздар, ага барып айылдарды көрсөтөбүз. Баарыңыздарга Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Бүгүнкү дем алыш күнүңүздөр ийгиликтүү жана берекелүү өтсүн. Эртеңки иш күнүңүздөр, бүгүнкү дем алыш күнүңүздөр, адашып кеттим, бүгүнкү дем алыш күнүңүздөр ийгиликтүү жана берекелүү өтсүн. Эртеңки иш күнүңүздөр менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Бүгүнкү дем алыш күнүңүздөр жакшы өтсүн. Адашып кеттим, кап этпейсиздер. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху.